Өтө ырайымдуу жана мээримдүү Аллахтын ысымы менен баштаймын. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Ыймандуу жар издөө кызматыбызды баштайлы. Ушул видеого лайк жана комментарий кое кетиңиздер, урматтуу туугандар. Бул видеону көчөгүнө тартып чыгарганбыз. Өтө чырайлуу болбой калыптыр да. Калып кеткен жерлер болуптур, ашыкча сөздөр болуп калыптыр. Ошондуктан видеону өчүрүп, кайра чыгарганга туура келди. 30 жаштагы айым, Бишкек шаарынын тургуну. Өзүнө ыймандуу жар керек. Бою 165, салмагы 55 килограмм, билими жогорку, кесиптин ээси, билими жогорку, медицина тармагында окуган, медучилища, мед академияларын эң жакшы баалар менен аяктаган, Россиянын жарандыгын алган. Учурда Бишкек шаарында турушат. Мүнөзү токтоо, таза тыкан, аял затына керектүү баардык кызматты жасай алат. Өзү чырайлуу, орточо ак саргыл жана сулуу. Автоунааны жакшы айдайт. 10 жылдан ашык тажрыйбасы бар. Бул маалыматтын баардыгын өзүнүн апасы бизге жазып калтырган. Ал эми кызынын болсо эч кандай кабары жок. Апасы ыймандуу, таза тектүү, жерге турмушка чыгышын каалайт. Аллахтын амири менен. Ал эми бул айым менен таанышууну кааласаңыздар, бизге өзүңүздөрдүн анкетаңыздарды жана фотолоруңуздарды, видеолоруңуздарды калтырсаңыздар болот, урматтуу мырзалар. Бул айым менен тааныша турган мырзалардын жаш курагы 28 жаштан баштап 36-37ге чейинки болсо болот. Ал эми мырзанын жашаган жери жана иштеген жери ушу Бишкек шаарында болушу керек да, жана билими жогорку болушу керек. Ал эми тартынып мындай эме кылып атсаңар, сүйлөшүүгө бара албай жатсаңыздар, биздин WhatsApp номер 078 04 05 00. Ушул номерге өзүңүздөрдүн анкетаңыздарды калтырасыздар дагы. Андан ары дагы маалыматтарды алгандан кийин дагы кененирээк маалымат алыш үчүн конференция кылып, мүмкүн апасы болуп, өзү жумушта экен азыр, бошой албайт экен көп сүйлөшкөнгө. Мындай ылайыктуу адам чыккандан кийин анан акыры барып, Кудай буйруса сөзсүз түрдө сүйлөштүргөнгө аракет кылабыз. Ал жагынан кандай санабыңыздар? Биринчи ошондой адам табыла берсейин дейт да. Мындай конференция кылып, апасы, биз үчөөбүз талапкер бала болуп, үчөөбүз сүйлөшсөк дагы болот, туугандар. Анан эч кандай мындай шашылыштын, кыжалат болушунун кереги жок, туугандар. Андан кийинки айым жөнүндө айтып коелу. Бул айым болсо Ош областына караштуу Ош шаарынын тургуну, 24 жаштагы айым. Бул айымдын апасы да кайрылган, көп эле болгон кайрылганына. Турмушка мурда чыгып, андан 2,5 жаштагы бир кызы бар. Бою 160 сантиметр. Ыймандуу жар керек. Кызына татыктуу, мээримдүү ата керек да. Турмуш жолун, турмуштун түйшүгүн алып кете ала турган айым балдар болсо, кайрылыңыздар 078 04 05 00. Конференция жол менен сүйлөшөбүз, же болбосо түз эле апасынын номерин беребиз, ушундай жол менен сүйлөшсөк болот да. Мындай жаш кыздар өздөрү бизге эме кыла алышпайт да, мындай тартынуу менен, уялуу менен, бирок ата-энелер же болбосо апасы ушундай кайрылып турушат. Ошону туура кабыл алалы. Андан кийинки айым 93-жылкы, бул айым дагы 31 жашта. Бул айымдын дагы апасы бизге кайрылган. Булар өздөрү Ысык көлдөн болушат, бирок балыкчы деген жерден. Бирок Бишкек шаарынын тургуну, кызынын оорусу бар, 1-топтогу группадагы мындай майыптыгы бар да. Апасы кайрылган. Бирок бул айым мектепте окуган эмес, жана боорунан дагы ооруйт. Бирок ошого карабай, сөзсүз түрдө ар бир адам өзүнүн теңин, жарын табууга укуктуубуз ар бирибиз. Ошондуктан 1993-жылкы төрөлгөн балдардан баштап 77-жылга чейинки мырзалар менен таанышууну каалайт бул кыз. Бул кызды апасы даярдап койгон, баардыгын айтып, түшүндүрүп, биздин видеобузду көргөн TikToктон. Мырзалар анда шамданалы. Бул кыздын бою дагы кыска болгондуктан көп мырзалар мындай таанышууга дагы ынаган эмес. 078 04 05 00 ушул номерге өзүңүздөрдүн сунуш пикириңиздерди, анкетаңыздарды калтырсаңыздар болот, урматтуу мырзалар. Сиздерди терең урматтоо менен Максат Бейшиев.